Белгилүү араб журналисти Хашогги дале дайынсыз. Сауд Аравияны жазалап санкция салуу чакырыктары көбөйдү. Саудиялыктар буга жооп беребиз деп эскертүүдө. Мадинанын көз жашы. Апасы Иракта 20 жылга соттолгонун тажикстандык өспүрүм кыз жакында эле билди. Жаңы президентке жаңы үй. Шавкат Мирзиёевдин резиденциясынын жолундагы ондогон турак жай сүрдүрүлдү. Дагы улантылары эскертилген. Саламатсызбы. Айланабызда жана ааламда болгон айрым жаңылыктар. Бүгүн азаттыкта кызматыңызда мен Али Токтокунов баштадыгында. Стамбулдагы консулдукка кирген боюнча жок болгон саудиялык журналист Джамал Хашоггиден дале дайын жок. Ал тапта санкция тууралуу сөздөр күчөдү. АКШ, Британия баштаган бир катар өлкөлөрдө Саудияга чара көрүү чакырыктар айтылууда. Ал эми расмий Рияд эгер Сауд Аравиясына санкция салынса, жооп беребиз деп эскертип жатат. Араб дүйнөсүндөгү белгилүү журналисттин тагдыры ага байланыштуу дүйнөлүк саясат тууралуу Кубат Касымбековдон уксак. Журналист Хашогинин дайынсыз жоголушу боюнча бир катар өлкөлөрдүн эскертүүлөрүнө расмий Рияд жекшемби күнү кескин жооп кайтарды. Сауд Аравия коркутулардын баарын четке кагарын жана падышалыкка каршы кандайдыр бир санкциялар салына турган болсо аларга андан да кубаттуу чаралар менен жооп кыларын SPA мамлекеттик жаңылыктар агенттиги жазып чыкты. Бир жыл мурда АКШга чыгып кетип, Вашингтон Пост гезитиндеги макалаларында Сауд монархиясын сындап келген журналист Джамал Хашогги 2 октябрда Сауд Аравиясынын Стамбул шаарындагы консулдугуна кирип кеткен боюнча дайынсыз жоголгон. Түркиянын расмий өкүлдөрү Саудиядан атайын келген агенттер Хашогинин көзүн тазалап коюшкан деп ишенет. Америкалык сенаторлордун арасында Сауд Аравияга чара көрүү чакырыктары күчөй баштады. АКШнын президенти Дональд Трамп: эгер Хашогинин жоголушу үчүн Саудиянын өкмөтү жоопкер болсо, ал катаал жазага кабылат деп убада берди. Британиянын, Франциянын, Германиянын тышкы иштер министрлери саудиялык журналисттин жоголушу боюнча ишенимдүү иликтөө жүргүзүгөн, маселеге олуттуу мамиле жасоого чакырышты. Эчкимибиз чынында эмне болгонун билбейбиз. Бирок биз ар кыл кабарларды угуп, катуу тынчсызданып турабыз. Сауд Аравия гана окуянын чын бышыгын билүүгө жардам бере алат. Андыктан мындан кийинки жагдай Сауд Аравияга көз каранды болот. Хашогги түрк жараны Хатиже Жеңгизге үйлөнүш үчүн документтерин тууралуу максатында Сауд Аравиясынын консулдугуна келген. Аны болочок жубайы имараттын сыртында күтүп калган. 2 күн мурда Түркиянын Сабах гезити укук коргоо органдарындагы булактарына шилтеме кылып, Хашогинин кыйноого кабылганын жана өлтүрүлгөнүн далилдеген аудио тасма бар экенин кабарлады. Басманын маалыматы боюнча үндү Хашогинин колундагы Apple Watch же акылдуу саат жазып калып, журналист консулдукка кирер алдында Хатиже Жеңгизге калтырып кеткен телефонуна жиберген. Бирок муну көз карансыз булактары ырасташ элек. Сауд бийлиги Хашогги консулдуктан чыкканын айтканы менен ага далилдерди көрсөтө элек. Иликтөөгө жардамдашабыз деген убадасын да аткара элек деген түрк тышкы иштер министри Мевлют Чавушоглу өткөн апта соңунда билдирди. Өзгөчө Түркиянын башкы прокуратурасына жана адистерге консулдукка кирүүгө уруксат берүү маселесинде Сауд Аравия биз менен кызматташуусу керек. Журналист кайда жоголду? Башкы консулдукта. Бардык жагдайды ачыкка чыгарууга жардам бере турган андай кызматташтыкты көрө элекпиз. Аны көргүбүз келет. Сауд Аравия дооматтарды канчалык четке какпасын, журналист Хашогинин жоголушу мураскер Ханзада Мухаммед бин Салмандын өлкөнүн кадыр баркын көтөрүү жана инвестиция тартуу аракетине залакасын тийгизе баштады. Дүйнөдөгү бир катар белгилүү бизнесмендер жана медиа каражаттары кийинки аптада Эр-Риядта өтө турган келечектеги инвестиция демилгелери аттуу конференцияга катышуудан баш тартышты. Алардын арасында миллиардер Ричард Брансон, Uber компаниясынын жана JP Morgan Chase инвестициялык банкынын жетекчилери да бар. Кубат Касымбеков, Азаттык. Улантабыз. Сириянын Ракка шаары өзүн ислам мамлекети атап алган топтон бошотулганына туптуура бир жыл толду. Тынч жай издеп чаа качкан карапайым адамдардын айрымдары кайрылып келишти, бирок кала калыбына келди деп айтыш эрте. Мурдагы окуялар тургай, шаарды бошотуу учурундагы кан төгүүлөр үчүн дагы деле эч ким жоопко тартылбай жатат дешет укук коргоочулар. Элиза Кененбаева улантат. Былтыр 17 октябрда Ракка шаарындагы экстремисттердин акыркы уюгу деп эсептелген эки маанилүү жай, оорукана менен стадионду Кошмо Штаттардын колдоосуна ээ күчтөр өз карамагына алышкан. Ошол эле күнү Ракка шаары Ислам мамлекети радикал тобунун 3 жылдык запкысынан бошотулганы расмий жарыяланган. Жакында эле Ракка шаарына барып келишкен Amnesty International уюмунун өкүлдөрү шаардагы жоготуулардын деңгээли үрөй учурарлык деп билдиришти. Ушул тапта калаанын 80% бузулган.
Раккадагы 30 миңдей имарат жер менен жексен болгон, ал эми 25 миңдей жарым жартылай ураган. Бул шаарды жер үстүндө басып жүргөн тирүү адамдардын санына караганда жер алдында жаткан адам сөөктөрү көптөй сезилет. Уюм өкүлдөрү 6 айга созулган айгышкан салгылашууда жүздөгөн жайкын тургундар курман болгонун, алардын көпчүлүгү коалициянын соккуларынан мерт кеткенин билдиришти. Алар ошондой эле АКШнын колдоосуна ээ күчтөр муну мойнуна албай жатканын сынга алышты. Коалиция болгону 77 адамдын өлүмү үчүн жоопкерчилик алды жана жайкын тургундар мыйзамсыз курман болушканына дагы эле ишенбейт. Албетте, Ислам мамлекети радикал тобунан Ракканы бошотуу оңой болгон жок. Салгылашуулар шаардын өзүндө болду жана ал маалда баары аралашып, кимиси жайкын тургун, кимиси Ислам мамлекети тобунун согуш керек экенин айырмалаш оор болчу. Бирок биз бул операция алдын ала ойлонулуп, карапайым адамдардын арасында жоготууларды болтурбай өткөрсө болмок деген ишенимдебиз. Пентагон эл аралык уюмдун иликтөө методологиясын сынга алып, сентябрь айында өз билдирүүсүн жарыялаган. Анда АКШнын коргоо министрлиги карапайым тургундар арасында жоготууларды төмөндөтүү үчүн баардык аракеттерди көрүүнү улантып жатканын билдирген. Сириянын түндүк чыгышындагы Ракканы Ислам мамлекети экстремисттик тобу 2014 жылдын январь айында ээлеп алган жана ал толугу менен халифатчылардын көзөмөлүнө өткөн алгачкы сириялык шаар болгон. Экстремисттик топ өзүнүн Сириядагы де-факто борбору деп жарыялап алган Ракканы бошотуу операциясы 2017 жылдын жарымында башталган. Элиза Кененбаева, Азаттык. Сирияга коңшу Ирактагы согуш далай адамдардын тагдырын өзгөрттү. Жакында эле бир нече тажикстандык аял Иракта 20 жылдан абакка кесилди. Аларга террордук топко мүчө болуп, согушкерлер менен жашаган деген күнөө тагылган. Соттолгондордун арасында Куляптын тургуну Таманна дагы бар. Мекенин даны 4 жылдан бери күтүп жүргөн өспүрүм кызы апасынын абакта экенин жакында эле билди. Айнура Жекше кызы кенен токтолот. Тажикстанда Таманно Каримованын биринчи күйөөсүнөн жалгыз кызы калган. Мадина Умет азыр 14 жашта. Энеси аны жалгыз чоңойтуп жүргөн. 4 жыл мурун экинчи жолу күйөөгө чыгып, Орусияга жумуш издеп кетет. Кызы 80 жаштагы тайэнеси менен тайэжелерин колунда калат. Кетип жатып Таманно Мадинага кайтып келерин, көп акча таап, чоң үй салышаарын айтып кыялданат. Тайэжелерим апамдай болуп калышканын айтышат. Бирок мага эч ким эне болуп бере албайт. 4 жылдан бери апамды көрө элекмин. Аябай сагындым. Алыскы Орусиядан алгачкы жылдары кызына бир нече жолу телефон чалган. Бирок мындан 2 жыл мурун энеси менен байланыш үзүлүп калды. Апам телефон чалып, ден соолугумду, кандай жүргөнүмдү сурачу. Көп сүйлөчү эмес. Акыркы жолу 2 жыл мурун сүйлөшкөм. Мен ага чалайын деп чала албай койгом. Апам улам башка бир номерден байланышчу. 2 жума мурун тайэжелерим менин 2 сиңдим бар экенин, апамды Иракта түрмөгө отургузушканын айтып беришти. Мадина сиңдилери Хафса менен Марьям азыр апасынын жанында деп үмүттөнөт. Тажик бийликтери кыздарды өлкөгө кайтара алышабы азырынча белгисиз. Жакындары Таманно Орусиядан жакынкы чыгышка качан, кантип кеткенин, күйөөсү террордук топтун согушкерине кандайча айланганын билишпейт. Расмий маалыматтарга ылайык, 2014 жылдан бери Ирак менен Сирияга кеткен 1100 тажик жарандарынын арасында аялдар да бар. Согушка аттангандардын көбү Ислам мамлекети экстремисттик уюм көзөмөлдөгөн аймактардагы салгылашууларда набыт болушкан. Быйылкы жылдын ичинде Багдад шаарынын соту чет өлкөлүк бир нече аялды узак мөөнөттөргө абакка кескен. Арасында тажикстандык 21 аял бар. Алар 20 жылдан өмүр аягына чейин түрмөгө өкүм кылынды. Мекенинде да кыз келиндерге жалданмачылык беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Соттолгон келиндердин ар биринин жашы жете элек балдары бар. Ирактагы интернатка жайгаштырылган 24 баланын эң кенжеси 8 айлык болсо, улуусу 7 жашта. Тажик бийлиги соттолгон аялдар макул болсо туугандарын таап, балдарды мекенине алып келүү аракети көрүлөрүн билдирген. Айнура Жекше кызы, Прага. Ушул жана башка жаңылыктарды биз Азаттык Чекит.орг сайтыбызга коебуз. Ал жактан кирип, окуп, бөлүшүп, өзүңүздүн пикириңизди дагы жазсаңыз болот. Башка дагы жаңылыктардан айта кетейин. Түркиянын Мендерес районунда жол кырсыгынан өлгөндөр жана жабыркагандар арасында кыргызстандыктар жок. Расмий маалыматка караганда алардын көбү ар башка чет өлкөлөрдөн башпаанек издеп келген качкындар. Жекшембиде жолдогу кырсыктан 22 адам каза болгон, оор жараат алган 13 адам ооруканада. Алар жүк ташыган унаа менен деңиз жээгине келип, андан ары Грециянын Самос аралына мыйзамсыз өтмөкчү болушкан экен.
соғыш, зомбулық жана ачарчылықтан улам мекенінен бозғын 10 000 деген адам Европаға көбінесе Түркия арқылуы өтшет. Германияның ең чоң Бавария аймағында Ангела Меркельдің партиясының өнектөші христиан социалдық сайызы 37% доуш алды. Бұл партия үшін 70 жылдан берки ең начар көрсеткіш. Емалар башқаларменен коалиция құранға арғасыз. Христиан социалистері бұға чейін канцлер Меркельдің христиан демократиялық сайызыменен бірігіп, Бундестагқа шайланған болчу. Анда дағы мурдағы шайлоодогу ийгиликке жетишкен эмес. Көп тарапташтары бул үчүн Ангела Меркельди айтып жатышат. Канцлердин толеранттуулук саясатынын негизинде жакынкы чыгыш Ооганстан жана Африкадан агылган миллиондон ашуун качкын Германияда жашап жатканы белгилүү. Евробиримдик тышкы иштер министрлери химиялык куралды жасоого жана колдонууга жоопкер тараптарга санкция сала турган режимди кабыл алышты. Люксембургда өтүп жаткан жыйындагы бул чечим тууралуу Европа кеңешинин маалымат кызматы кабарлады. Мурдагы орус тынчысы Скрипаль жана анын кызынын ууландырылышы, Сирия өкмөттүк күчтөрү элине каршы химиялык курал колдонду деген айыптоолор мына ушундай кадамдарга түртүүдө. Жаңы санкциялар Орусия менен Сирияга карата колдонулушу ыктымал. Қазтрансгаз Қытайға газ экспортын екі есеге көбейтеді. Келатқан жылдан тарта жылына 10 миллиард куб метр сату туралы келісімге Бейжінде қол қойылған. 5 жылдық жаңы келісімге лайық Қазақстанға 2 миллиард доллар қосымша ақша түсіруін компанияның мәліметі қызметі білдірді. Ал қаражат компанияның алған насияларын төлеуге жана өлкөдөгү газ транспорт системасын оңдоого жумшалат. Буга уда эле түтүктөр кеңейтилери келечекте 15 миллиард куба метрге жеткирүү каралып жатканы дагы кошумчаланат. Ташкенттин четиндеги президент Шавкат Мирзиёевдин жаңы резиденциясына бара турган жолдогу үйлөр бузулууда. Азаттыктын өзбек кызматы Байтурган айылында 100ден ашуун үй сүрдүрүлгөнүн жазды. Резиденцияга карай жолду кеңейтүү үчүн дагы ондогон үй бузулары жөнүндө ээлерине эскертме келген. 4 метрлик дуал менен курчалган бир нече гектардагы резиденция былтыр 24 июлда Мирзиёевдин туулган күнүндө ачылган. Ал киши маркум президент Ислам Каримовдун бир нече резиденциясынын бирине дагы кирген эмес. Улантабыз кайрадан Сауд Арабиясы тууралуу. Бул өлкөдө аялдар акырындап спортко үйүр боло баштады. Маселен, Дамам провинциясында бокс менен алектенүүнү каалагандар көбөйүп баратат. Бокс эркектер үчүн гана деген түшүнүк болсо жоюла баштады. 2 жыл мурда эле түшүнүк таптакыр башка болчу дейт Бразилиядан келген машыктыруучу. Анда кызыккандар сейрек болсо, азыр бокс боюнча 10 класс бар. Анда 60 аял машыгууда. 2 жыл мурда келгенимде кыйла башкача болчу. Көнүгүү жасаганга мүмкүнчүлүк аз эле. Демейде көчүгө чыгып жөн гана басып келчүбүз. Эшик ысык. Азыр көп нерсе өзгөрүлүп атат. Кыздар спорт залга келишет. Бул жерде бокс шаймандары, велотренажер жана башка нерселер бар. Чуркайбыз же башка каалаганыбызды кылабыз. Бул жакта жүрүм-турум, маданият өзгөрүлүп жатканын көрүп, өз денесин эле эмес, саламаттыгын өзгөртүүгө жан өрөгөн саудиялыктарды көрүп, өтө кубанычтамын. Саудия падышасынын уулу, тактынын мураскору Мухаммад бин Салмандын бийликтеги таасири арткандан баштап, өлкөдө аял затына карата чектөө, тыюулар азая баштады. Азыр аялдар стадионго, кинотеатрларга барып, оюн же кино көрө алышат, спорттук мелдештерге катыша да калышат. Машина айдаганга укук берилген. Саудия өкмөтү 2030 жылга чейин аткарылышы керек деген планына аялдар үчүн спорт клубтарын ачууну дагы кошкон. Ошол эле маалда Сауд Арабиясы дүйнөдөгү бирден бир чектөөсү күч өлкөлөрдөн. Коомдо эскичил көз караш дагы деле күч, жогорку саясий кызматтарда аялдар жок. Аялдар кайсы бир чечим кабыл алаарда күйөөсүнүн, атасынын же эркек бир тууганынын уруксаатын алышы керек деген чектөө дагы деле болсо бар. Ушул жана башка жаңылыктарды сайтыбызга коебуз. Дарега азаттык чекит.org. Ал жактан болсо социалдык сайттарга бөлүшөбүз. YouTube, Facebook, Instagram жана башка жактардан бизди көрүп туруңуз жана бөлүшүп лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Саламатта калыңыз.